3 күнгө болжоду, болжоп 3 күн деди же 5 күндө, айтор, ошо белгилүү ыктыярды айткан күн өтүп кетти. Ыктыярды буздук же өткөздүк дегишкен жок, жөн эле ыктыяр болгон бойдон эмне болуп кетти? Ыктыяр өтүп кетти. Ыктыярдын мөөнөтү бүтөөрү менен ижара башталып кетти. Мисалы үчүн, бүгүн договор түзүштү, эртең менен баштап жаша деди, бирок 3 күн ыктыяр деди. А, макул, 3 күн ыктыяр деди. Эртең ыктыяр, бүрсү күнү ыктыяр, наркы күнү ыктыяр. Наркы күндүн таңы башталары менен ыктыяр бүттү, ижара башталды. Счетчик кетти нарака, эсептеп баштады, эсептеп баштады нарака, ай сайын төлөп баштайсың эми деген сөз. Муддатул хияри ту'табару мин вактил акди. Ыктыярдын мөөнөтү качан башталат? Эми бир ай жашап алып туруп, мен ыктыяр кылайын дедим элем, таксырым десең, болбойт. Ыктыярдын мөөнөтү ошол келишим бүткөндөн кийин башталат. Ыктыярдын мөөнөтү, кечиресиздер, келишим, договор айтылгандан башталат. Бисмиллахи рахмани рахим, ыктыяр дедиби, ошондон башталып нарака ыктыяр кете берет, урматтуу бир тууганым. Ибтидау муддатил ижарати ю'табару мин вакти сукутил хияри. Саат болду. Эмнени карайсыңар силер? Мен могу люстра түшүп кетеби деп мен да карап атпайм, карап атсаңар. Маккада отурсак, чоң үйлөрдү куруп коюшту, билдиңер, сааты бар жанагы. Анан бир шейх айтат жанымда, ушуну бекер кылды дейт. Ушу Кабаны качан карай берет экенсиң дейт. Адам ушундай экен да. Мурда Кабада отурганда этаж үйлөр жакшы көрүнбөйт эле да, ибадат кыла берет элең дейт. Отуруп эле мындай кылсаң, этаж үй көрүнүп, кайра ошону карай берет экенсиң. Биякта ким жашап атты, канчадан болот экен квартира, хозяинге канча пул түшөт экен, ушул жака бир чыгып келсем болот эле. Айтор, ошого окшогон оюңа келе берет да, мынтип эле карай бересиң. Анан сыңарында саат илип койсоң, ошон үчүн биздин мечиттердин кыбла тарабын ичтерине жасалгалар илген макрө. Аны карап, муну карай бербеген. Мечит жасалгалаган чоң-чоң люстралар, дагы башка ызы чуу кыла берген, парпала кыла берет го. Индияча кылып. Ошонун баардыгы макрө. Анткени адамдар ошондон таасирленет. Поптор ошондой чиркөөдө. Алар ошондой кылыш керек. Анткени алар сүйлөй турган сөз жок. Аллах турган ошолор болот да, алардыкычы. Акыйкат жок. А биз акыйкат биякта, сөздө, илимде, динде. Биз андай кереги жок бизде, краскалар. Ибтидау муддатил ижарати ю'табару мин вакти сукутил хияри. Ижаранын мөөнөтүнүн башталышы, эгер ыктыяр берилсе, ыктыяр бузулгандан башталат. Же токтогондон башталат. Лау истужират ардун ала ан такуна каза зираан ау дунуман ва харажат заидатан ау нақисатан тасихху ал-ижарату ва ялзаму ал-ажру ал-мусамма лакинна ал-мустажира мухайярун хала нуксаниха лаху ан яфсаха ал-ижарата ин шаа. Эми мындай болду, жер болуп калды. Жер арендага алып калды. Жер арендага алды. Жерди арендага алды. Кантип алды? Мына ушул жер деди, ушул жер 5 гектар жер деди. 5 гектар жер ушул сезонго 3 айга, мисалы үчүн, сага ушуну мен 10 миң сомго бердим деди. Өлчөсө жер 5,5 гектар чыгып калды. Кээ адамдар жер участкасын билбейт, билесиңерби? Өлчөсө 5,5 гектар чыгып калды. Договор ошол бойдон кете берет. Ошол жанагы айткан акчасын ошол күнгө бере берет. Өлчөсө жерди 4,5 гектар чыгып калды, жетпей калды жарым гектар. Договор улана берет. Бирок айтылгандын азыраак жер чыгып калган учурда ижарага алуучунун бузуу укугу бар. Көп чыкканда бузуу укугу жок. Ансыз эле бузбайт, көп чыкканда Кудайым берди деп, бисмиллахи рахмани рахим деп маселени бүтүрө берет. Аз чыгып калганда көбөйтүп бер деп айтпайт деген сөз да. Анткени тиги эс деле билбейт эле да анча экенчи. Көзү менен карап туруп мынтип карады дагы, ушунча чыгат деп айткан эле да, мисалы үчүн.